Ассалому алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Азыр бул видеодо сиздерге орус унааларын көрсөтмөкчүбүз. Бүгүн 28 январь 2024 жыл, апта күнгө жекшемби. Ушул 06дан баштай берели. Ушул канадский вариант, 2004, 1.6, 200 000 сом, коробка без ступка. Дөңгөлөктөрү алдыңкылары жайкы, аркаңкылары всесезонка экен. 07ни сурайлы. Канча деп атасыңар 07? 240. 240 000 сом, кеми бар дейт. Төрт дөңгөлөгү тең жайкы. Дагы бир 07, 2010, 175 000 сом. Так, бул 06нын баасы, 07нин баасы жазылбаптыр. Бул ВАЗ 2110, 2005, 1.6, 130 000 сом. Буларда ушул айнектер электро көтөргүчтө, отуруштардын жылуутусу дагы бар, туманниктер. Кыргызстан номеринде. Дөңгөлөктөр ушундай куюлган дистерде. Баасы такталган мыналар көрсөтөм. Россия темир номериндеги 06, 2004, 160 000 сом, 501 400 777 номеринде ээси. Дагы бир 06, төрт дөңгөлөгү тең кышкы, липучкада, 1985, 1.3, 240 000 сом. Төрт жайкы дөңгөлөктөрү бул жакта экен. Шиналары. 07, 2010, 270 000 сом. Чыканак тирегич коюлган, коробка без ступка. Көрүнүшү жакшы бирок. Дагы бир 07, 2011, 1.6, 250 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы. Мына 06, өзгөчөлөнгөн 06 бар экен. Кыйла жасап тур го, жылтырчы. Жылы канча экен, а? Жылы жазылып тур го. 95 экен, ооба. 95. Моторунда 1.6 нолевой экен. Ана Рапторы краскалар. Так, маалымат кагазын аз капоты тосуп калыптыр. Озек айтып коеюн. 1.8 кыймылдаткычтын көлөмү. Ээсинин байланыш номери 777 499 444. 180 000 сом ушул 06. Музыканы өчүрүп коелу, а? Так. 07. 2011, 250 000 сом. Так, 07, мына ушул суранып атат. Азыр музыканы неме болуп койду, эми авторский право болуп калат, ошого музыканы өчүртүп коюп атабыз да. Так, шумоизоляция болгон окшойт, а? Эшиктеринен шумоизоляция болгон, салону ушундай, чыканак тирегичи бар. Эва поликтерде. 2010, 1.6, 320 000 сом. Кеми бар дейт. Дагы бир 07 ушунун жанында, 2010, 220 000 сом. Так, бул жерде Лада Гранта 2013, 1.6, 370 000 сом. Комплектациясын, ассаламу алейкум. Гранта да? Так, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Эмеби, эур гидравлика барбы? Жок, жөнөкөйбү? Болду. Ака, мага коюп салайын. Болду, азыр жанынан өтүп калсак тартып коем, а? Россия темир номеринде экен. Мынабы? Болду. Так, мына абалы жакшы ушул 07-нин да. Мындай болуп туруп. Наклейкалар турат. Салонун көрсөтөйүн. Жаңыдай эле мына дөңгөлөктөрү дагы кышкы. Жылы 2010, 1.6. Канча деп атасыңар? 330 кеми бар. 330 000 кеми бар. Аха. Бирок көрүнүшү жакшы. Дагы ушул жигитке тиешелүү мына 06, 1996, родная краска деп жазылып турат. 06, мындай дөңгөлөктөрү дагы кышкы. Арка тарабынан көрүнүшү. Чирик жерлер жокпу? Жок, чирик жерлери жок. Таптаза. Жок дейт. Мынандай электро экен да. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтү. Жакшы. Шумоизоляция болгонбу? Жок, болуптур. Баасын канча деп атасыңар анда? 260 000 кеми бар дейт. Жакшы. Сатылдыбы 06? Сатылбадыбы же сатылдыбы? Алмашыптыр. Азыр эле ошо кагаз турган экен эле. Башка унаага алмашыптыр да. Так, анан жанынан өтөсүзбү? О, жанынан өтүп калсам тартып коем. 07. 2007. Тез арада сатылат, 140 000 сом. Дагы бир 07. Канча деп атасыңар? 180 000 кеми бар. 2010. Так. Мында баасы жазылып турат. 07. Дөңгөлөктөрү кышкы. 2010, 280 000 сом. Ниваларды айтмакчы тартпаппыз. Бул жерде 3 Нива тең баасы жазылып турат. Кудай буюрса көрсөтөм. Так. 2015, 1,7, 470 000 сом. Бул жакта Нива Урбан 2016, 780 000 сом. Дагы бир Нива 2015, 530 000 сом. Бул жерде 11 ВАЗ 2111, 1985 жылы чыгарылган, 75 000 сом. Ушун менен бул видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк баса электер басып коюңуздар. Өз ой сунуш пикириңиздерди адаттагыдай эле комментарийде жазып калтырсаңыздар болот.